улутташтырылган объекттер же мына ушул Жалал Абад областындагы Кадыржан Батыровдун объекттери 8 жыл болуп атат, өзүңүз жакшы билесиз. Таланып, тонолуп, темир тезеги сатылып, каалагандай калчалып, мамлекетке пайдасы жок иштеп аткан объекттер бүгүнкү күндө тагдыры кандай? Мыйзамды көзөмөлдөөчү орган катары кандай гана нормативдик укуктук акт болбосун, ал токтом болобу, ал буйрук болобу, аткарылыш керек да. Ушул боюнча сиздин ой пикириңиз кандай? Ушул кандай кылышыбыз керек биз? Аукционго алып чыгып сатыш керекпизби же муниципалдык менчикке бериш керекпи? Келечеги. Мисалы үчүн ошол Жалал Абадты айтсак, Батыровдун тиешелүү мүлктөрү мамлекеттин пайдасына конфискация болгон, мисалы үчүн. Алар элдикте бүгүнкү күндө бир ишкана ачылып ошонун немесинде турат, балансында туруп иштетип атышат. Рахмат. Ушул түзүлгөн кээ бир ГП жана башкалардын мамлекеттик статусуна карап көрүш керек. Андан көрө ачык айкын болуп, муниципалдык менчикке бергенде сиз айткандай, мындай башкаруу ачык болмок да. Түшкөн каражат бюджетке түшмөк, жергиликтүү бюджетке. Дотациядан чыгууга таасир бермек. Мындай убакыт сааты келди да, бир мындай иргеп кайтара турган кайтарып, сата турган сатып, менчикке бере турган, муниципалдык менчикке өткөрүп ала турганчы.